Айдоочу жок жел айдаган кемедей алып учат жүрөк булкуп женебей. Ошол жүрөк досторумдун жанында. Орду толот оорубаган немедей, орду толот оорубаган, олукпаган немедей. Бар болгула, бар болгула, барды жокту тең бөлүшкөн асылдар. Кымбаттарым, кыйбастарым, бир туугандай жакындар. Кымбаттарым, кыйбастарым, бир туугандай жакындар. Дасторконуң жайнаса да түркүнгө, досторуң жок кеми болор күлкүңдө. Жараткандын бир күнү бар эмеспи, жарпың жазып алмаштыргыс миң күнгө. Жарпың жазып достор менен алмаштыргыс миң күнгө. Бар болгула, бар болгула, барды жокту тең бөлүшкөн асылдар. Кымбаттарым, кыйбастарым, бир туугандай жакындар. Дос жолукту даңазалап жакшыр жазсын акындар. Жаман айтып кир калтырбай көңүлгө, жашасак дейм бул бир келген өмүрдө. Жоготуунун орду толо экен, жакын көргөн адамыңдан бөлүнбө. Жакын көргөн адамыңдан, досторуңдан бөлүнбө. Бар болгула, бар болгула, барды жокту тең бөлүшкөн асылдар. Кымбаттарым, кыйбастарым, бир туугандай жакындар. Кымбаттарым, кыйбастарым, бир туугандай жакындар. Бар болгула, бар болгула, барды жокту тең бөлүшкөн асылдар. Кымбаттарым, кыйбастарым, бир туугандай жакындар. Жүрөгүмдүн тереңинде ар бириңдин атың бар. Жүрөгүмдүн тереңинде ар бириңдин атың бар. Başla. Кандай бала чака Oldu mu? Kameraya Жаным. Көп неме бар беле? Отурат эле. Балалар иштей турган болсо, балдары урушты. Эмнеге кыласың? Бар бар, бар иштейт. Таган жок. Бир тууган таган. Баккандай. Сиздин балдарын, неберелериң мактар кандай? Сарыкан келсе. Куруп болор, жан. Сүйлөшүп турабыз. Жайлоодо ошондо бакытты жумган. Свет күзгөнүм окшош да. Свет күзгөнөт. Мен ошол мен бармын. Жаман сулуу болсун. Ана жалбай паспорт коюш. Ошону айтсын. Жаман сулуу. Ой, жок, мен андай болбошум керек. Мына сүрөт да, сүрөт. Кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Сонуш Базаркүл, Тока, Качкан, Ак түз, Кан, Бакты, Кайрылма, мына бак. Тынчагай. Мына Кайрылма, Тынчагай, Айнагүл, Каныш жеңе, Саксон, Аркылдак, Алтынгүз, Мынабек, мынау Сағипахан. Жөнөткөн, силер жоксуңар, жөнөткөн. Телефонду бар, бар. Жөнөттүм. Мен мына кийим деп. Эми деле жөнөтүп койсоң, эми деле. Мына алып, жок бар. Ошол күнү толук келген экен. Жок, аны жөнөтүп койсоң, мыналарга жөнөтүп кой. Классташтарың жөнөттү, группада жок экенсиң. Сен классташты барсыңбы? Анда сага бар да. Ана ошону көрсөтчү. Кечеги десең. Кечекини жөнөтчү. Мынада дагы сууну түшкөсү. Бар экен да. Сонун, сонун. Аябай кооз бияк. Өзүмдү жакшы. Көрбөгөн классташтарыбызды көрүп атабыз. Көп ойлоном күндө, уктай албай түндө, бакыт дөөлөт бар болсо дейм. Эмге кубат досу, эмге өмүр досу, кыйындыктан коркпоюн дейм. Биз асманга карап, жылдыздарды санап, жүрчү элек го алыс күндөрдү самап. Бара берем деймин, алыс болсо мейли, аман жүрсүн досторум деймин. Көктөмдө күнүм деп сагындым. Биз бар. Аллага шүкүр. Жакшы ойноп күлүп. Аманы жакшы болсо, балысы жакшы болот. Мындай эми биз баягы бизде эле орок оруп болуп, Албетте. Ордук. Эдилбек, мына жакта. Мен ойлойм, Мындай карап. жыңайлап коюп аткан өтө адамга энергия бар. Көктөс кейде жерден туруп. Силер менен Эмнеге коркпойсуң? Эң сыйлайткан тилек, сезимдер таптүнөк, армандардан көңүл калбасын. Биз асманга карап, жылдыздарды санап, жүрчү элек го алыс күндөрдү самап. Бара берем деймин, алыс болсом мейли, жүрсүн досторум. Чоң атам. Кандайсың, майрамыңыз куту болсун. Жездеген жок дейсиң. Ол жок го эми. Учение. Ой, мана балдар келип калды. Ордендерин алып келди. Машинага салып кой десем, Биз кайдабыз, калдык топтолбой, тизгиндеген бизди бош койбой. Самасак да улам жаңыны, сагыныч бар эски достордой. Самасак да улам. Эмне кыйналып бир Кандай балдар, бассыңарбы? Жашоо бар. Мына күлүк болайлы, тегерек болайлы. Жакыныраак, жакыныраак. Билмейик, билмейик. Тегерек. Жакыныраак кел. Билмейик болуп сурайлы. Тегерек бол. Адам жакшы балдар келип калды, а? Базар түнкө рахмат, эң узактан келген. Ташкан чыга албай эле, чыга албай, үйдөн чыга албай эле, эртең алып кетет. Арманы көп күнгө коштолбой, ар кай жерде күйгөн от болбой, жалындайлы бүгүн чогулуп, табылбастыр эски достордой. Жалындайлы бүгүн чогулуп, табылбастыр эски достордой. Бала кезден жанды кошкондой. Түгөнбөй эле жакшы жакшылыктар болсун. Мындан кийин дагы жакшы нерселер болгондо Уланып кет. айтышып, түшүрүшүп, эстешип жүрөлү. Баш бойдон. Алып жүрсөңөр паланчанын классташтары деп ыйлап көрүп болобуз биз дагы. Эми балдар чоңойду, кыздар чоңойду, үйлөндүк, ындырдык. Катышсак деле болот той сойго. Эми өзүбүз чогуу ойной берсек деле болот. Черный костюм үстүн коюш керек. Черный ды алып салчы. Алтын кассада койсоң. Ошондой сен. Агайларды сыйлады деп уктум. Жакшы. Жакшы алдыңар. Өтө жакшы. Жок, аялдарды алышпайт алар. Алышпайбы? Күйөөлөрүн да албайт. Только эле кыздары, балдары. Ара. Абечелер олор. Эмдиги жылы сен баса бересиң, ол калып келет. Бир-бир кылабыз. Эмди? Өзгөрүлүпмүнбү? Карып Макы жеңемин өзү болуп калсын. Карып калдым да мен. Бир сен өзгөрөсүң. Жолдор келди. Сулуу болуп келсин деди жаштар. Чырайлы. Келди. Тилбай ушундай классташтар болот да. Олар тополоң кылбайын деп атат да. Айтты беймара бүгүн серкиде. Сүйлөшүп, сыйлап. Жолдон коё туруп өзүбүзчө сүйлөшүп сырдашалы. Абечелер сурашпайбызбы? Аяштарыңарды өзүңөр чыгырып турасың. Азыр биздин балдарчы Шатқа аялдарды алып барып кетти. Барып аялдарды иштеп келе бар. Канча балдар бар өзү? 11 бала бар. 11. 13 кыз бар. Азыр ошондо 13 Азыр 10 келди. 13төн 6 кыз менен Жок, 10 эле, азыр 10убуз келебиз да. Карамат келбей калды. Карамат, Сарахан эмне келди? Алтын кыз келет. Бешөө жок. 10 эле. Эме Карамат Сарахан үчөө. 11. 11 турасыңар. Жок, 10 турабыз. 11. Biraz ya beri Карамат турасыңар. Болду, эми Адашпай эсенде ак көлөм. 10 эле. Бирөө болуш керек. Карамат. Аа, болду, болду. Карамат. Толуктадык. Карамат. Карамат эмнеге келе калды? Аа, алтын кыз келбей калды. Ол себептүү болуп калды. Доктурдан сураса жооп берсе керек ойногонго. Көчөдө болсо. Ошондо үчөөмү, ай төртөөбүз калып болобузбу? Энди кел. Жок, негизи Адатым бар эле. Азыр кучакташам. Алайдын ак куулары менен учурашып келди. Кучакташкан үчүн сүт кан таштап келдим. Аягын жөн сүйлөп айткансың. Айланабыз токтотуп ошол боюнча. Ошол эле базар күнү. Ошол эле тажикан, ошол эле Кандайсың? Ошол эле Сатыбаев. Ошол эле Оморова. Ошол эле Кубатова. Ошол эле Төкөрова. Мен ким болгон мен? Кызыл гүлдү тартасың азыр, кызыл гүл берип. Şöyle бересиң. Эч кокоди. Сулуулар. Болдубу? Келдилер, келдилер. Келиңиздер. Сиздер келдилер. Канча жолу кечир жаным, сурамар кечирсең, эгер чындап сүйө болсоң. Кайра аягымдай эч кайгырбай. Аягымдай эч кайгырбай, аягымдай эч кайра, аягымдай эч кайра. Рахмат, а? Мына биздин классташтарды гүлдөй кармапсыздар. Азыр ушул жерде мына биздин 1978 жылы бүткөн бүтүрүүчүлөр 45 жылдык мааракени уюштурабыз деп бир канча убакыттан бери ойлонуп, түйшөлүп, ошонун даяргерчилигин көрүп, буга чоң салымдарын кошуп, мына бизде эң биринчи бул ишенич экен. Бири-бирибизге ишенип, мына ушул нерсенин башталышы аягы кеч түшсө керек. Ошон үчүн азыркы биздин биринчи ушул мына Алай районуна Ошто жашаган урматтуулар, башка жака турмушка чыккан кыздар, куш келиңиздер деп Алайдын босогосунан баштадык. Ошон үчүн Шайдыга кызыл гүлдү урбайсың, азыр кыздарга гүлдөй назик, гүлдөй назик, гүлдөй көркөмдүү, гүлдөй сымбаттуу сыныңарды өчүрбөй ушу бизге дайым гүл бойдон көрүнүп жүрө бергиле. Сабагыңа чейиндер. Малайыңар дайым бүгүнкү күндөй бир бийик болсун. Ошон үчүн азыркы сөздү эми бизде улуу урматтуу деген сөз бар эле, азыр эң сыйлуу, эң биздин уважаемый Куштарбек Коргонбаевич, Абдыразаков Куштарбек Коргонбаевич, каалоо тилекти ушул 45 жылдыкка арналган эмеңизди арнап, жакшы ушу кыздарга каалоо тилектерди каалап койсоңуз. Мен программаны мен тааныш эмес элем, ырдап эле берем деп келдим элем. Ырдаган тилек сүйлөгөнгө келбей белем, сүйлөп. Эми сүйлөшкө туура келип атат. Былтыры ушу идеяны көтөрүп кыздар Ошко барышкан экен, касса оюндары бар экен. Ошондо зона кылышканда мен Бишкекте элем. Укам үйдөн ушу той дедим да. Мен да сүйүнүп биринчиден колдоп, макул деп, сразу эле 2 күндөн кийин, 3 күндөн кийин эле балдарга баардыгына зона кылып, ушундай эмне дейсиңер идея болду десем, баардыгы кабыл алышкан, жакшы болду. Ошол күндөр мына бүгүн насип эткен. Келип отурабыз. Рахмат сиздерге, мына жезделерге, жана Байыш айтып кетти. Ушинтип гүлдөй кылып, кармап, баардыгын деме кылып, ушундай мындай көрбөгөндө көбү 45, мен 47 жыл көрбөпмүн мен. Мисалы мен 8 Бүткөндөн эле баса берем да, мына Гүлчөдө окуган 9-10да. Кандай неме болсо, бир гана Азимби гана сал өзгөрдү, калганы кудо ошондой. Базаркүлдө да өзгөрүш бар, калганы кыз айлан баында экен. Рахмат, жезделер. Бар бололу, классташтар. Рахмат, ар дайым. Ушундай жаш бойдон гүлдөй болуп жүрө бериңиздер, ар дайым. Бирөө айткан экен, 80ге чыгып, тең туш аялдар келесе, ай, кыздар деп бериптир да. Ансыңарындай биз 60тан ассак дагы, 80ден ассак дагы бизге кыздар. Бар болгула. Так. Урматтуу алыстан жакындан келген классташтар, биз канча жылдан бери эңсеп, эстеп, сагынышып күтүп жүргөн күн бүгүн, 2023-жылы 8-июнга туш келип отурат. Ушул салтанатты ачык деп жарыялоого уруксат этиңиздер. Бул жерде бири бирибизди көкөлөтүп, мактап, жактап айта турган жер эмес. Ар биздин жашоо турмушубуз жакшы экени өңүбүздөн билинип турат. Байша айтканда, биз берген гүлдү силер жакшы өстүрүп алсыңар, өстүрбөсүн көчөтүнөн чыгарып ийипсиңер. Силерге рахмат. Бар болгула, бай болгула, дайым ушундай түгөл болойлу, толук жүрөйлү. Мындан кийин дагы жакшылык жамандыктарда катташып жүрөйлү, а, жезделер. Анан биз 1987-жылы, 88-жылы 78-жылы Кең орто мектебин алгачкы 10 жылдык мектебин бүтүрүүчүлөрбүз. Буягын да эске алып коюш керек. Азыр мына Алай районунун Корул айылындагы Кең мектебинин бүтүрүүчүлөрү бири бирине гүл тартуу аземин баштайт. Кол чабуулар. Мына эми кызыл гүлүн ырдай берем. Кызыл гүлүм ай, кызыктырдың ай, аппак гүлүм ай, асыл сүйүм ай. Классташтар, даңкы кеткен далайга куш келипсиздер алайга дегендей, мына биздин ушул Курманжан датка, Алымбек датка чоң бубаларыбыз, ушулардын менен биз сыймыктанып, мына азыр Курманжан датка энебиздин элесине элес калтыралы деп, ушу 45 жылдыкка эстелик болсун деп сүрөткө түшүү аземи орундалып жатат. Куш келипсиздер Курманжан датка музейине. Кичине мындай. Алымбек десек, Курманжанга баса берипсиңер, а? Мен айттым Рүстамга. Сен артта калсаң, калган кийбей дегенден. Мен ортого турайын, берген болом. Окудук бирге, 7 жаштан окшоп эгизге, классташтар салкын коштошуп, 10-унчуну бүтөр мезгилде. Карагылачы, 10-унчуну бүтөр мезгилде салкын коштошсок, мына 45 жылда ысык жолугушуу деген бул кандай бактылуулуктун белгиси! Бактылуу болгула, бар болгула, ден соолук каалайм. Ушул жерде турган баардыгыңардын семьяңарда, үй бүлөдө, жашоодо бар болуңуздар, улуу урматтуу жезделер, кыздар, достор. Макы эме. Силер ушуну 7 жаштан окшоп эгизге, классташтар коштошуп, 10-унчуну бүтөр мезгилде, 10-унчуну бүтөр мезгилде, ай, классташтарым. Бүтөр мезгилде. Мен ушул ырдын экинчисин ким таап келсе, сыйлык берем дедим эле да, эч ким таппаптыр, таптылар. Мына бүткөнчө тапсаңар, ушул классташтар менен экинчи аз да болсо шаңдуу, мындай көңүлдүү шайыр. Алиги көп сүрөткө түшө беребиз, кичине сөзү менен болсо, бири бирибизге болгон арноолор, бири бирибизге болгон каалоолор ойгонуп, эме кылсак, кандай сонун, канчалаган синдромдор кетет. Кана. Шайдылар, сен биз түшкөндө эле кошо түш да, отуруп эле чыга бересиң. Эми коябы? Бул жер программада, бул жерде өтө чоң. Мен көрдүм. Өзүм мен көрдүм. Ырда, шайдылда, ырда, досум, ырдачы. Менен эме бир эмени чеченден көрүп келдим. Азыр ана жерде бир бала Койсоң болбойбу, карындаш, кайда жүрөсүң? Карындаштар, Ырдагыла Бизден четтен бере бер. Калпагын башка. Ошондо толук кыргыз Кардеш көкүлөсө, конокко кой союп бербесе, ошондо толук кыргыз. Ардакта кыркырда жылкы кишилер, казанда турбаса бышкан, ошондо толук кыргыз. Урматтуу классташтар, бизде өзгөчө талант. Куштарбек Коргонбаевичтин дагы өздүк чыгармалары бар. Ушу биздин бүгүнкү юбилейлик салтанатта, мына Курманжан Датканын эстелигинин жанында ушу дос бир талантыңы бизге арнап кой. Бер, ака. Жок, ушул жерде бир. Ушул жерде бир. Балдар, кыздар, бир сүрөткө түшөлү, балдар. О, анан Кошо калат. Жолуккан кандай жакшы. Үй бүлө болуп, болуп, оңоштор жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Колуңуздан көнүл курсаң, жолуксаң кандай жакшы. Кандай жакшы. Келдик, келдик. Байрамың менен. Кайрадан учурашалы, кайрадан учурашалы. Кел, Фарида, кандай? Байрамыңар менен, юбилейиңер менен. Рахмат. Келиңиздер, эл алдыңыздарбы, кыйналбайсыз. Бәріңерге бәрі сан болуп. Каралган тоңум эртеге, каралган тоңум кетеге, Ушунун көп чыгармалары бар. Менин бир чыгармам бар. 30 жаш деген ай чиркин окуп чыккан. Камерада бир сен боло турган болдуң. А мен болом да анан. А кече сен элең, бүгүн мен да анан ошондой. Бааркы күнү сен элең. Давай, ишенем. Жайгашкыла, сый орундукка барып орун алыңыздар. Кең. Ассаламу алейкум. Келиң. Куш келип кириңиздер. Сый орундуктарга. Ассаламу алейкум. Мына. Рахмат. Кең. Кел. Аксакал тарт. Бул чакайлы болду. Көрөсүң, суу чыгаяк. Мына жер бар экен го. Ана ошол жерге эле жуугула. Суу бар бекен? Суу бар экен. Ошону эске алып. Ба, ошол жерден мына суу. Да, мына суу турбайбы. Жакшы, аз экен. Эмне болбойбу? Болот. Болот. Болот, болот да. Бая жана жууп алсам эле болот эле. Ол чайкаш керек. Я суу бар экен. Мына челекте суу бар экен го. Аксакал бүй бала, кир. Киргиле, киргиле, неме келип жууп алайлы. Аркы эле жууп Биздин эң уважаемый күйөө бала Рустам мырза. Эсен бол, күйөө бала болгонуңа сыймыктан. Рустам күйөө. Ооба. Оны бир ардып. Давай, давай. Уже Саха делерди айтты, да? Жакшы сала бериңиздер, а? Келгиле. Сен тейлейсиң да. Мен тейлеп турбайм. Мен Жапар, келгиле. Келей. Кел, ногой. Ya bismillahirrahmanirrahim. Тартабыз. Ана 10 000. Кана киргиле, достор. Киргиле, дуа кылайлы. Ана 10 000 кудасы жеңбесин, жакшылык болсун, тойлор болсун. Ушу тойго той болгон сайын жакшы уюштуруптуңар. Тынч болгула, аман болгула, бала чакаңардын күнү үчүн көргүлө. Алгандар менен тең арып, тең карыгыла. Тынч болгула. Амин. Куш келсиңер, меймандар ушундай. Нанга караңыздар. Ашпай. Ооба. Бүгүн чөппөктү ойломой жок. Телефонду өчүрмөй. Кечен деген жок. Ээ калып кетти демей жок. Торпок ээп кетти. Шодондук аты. Карай. Буяк экен десе ийилбейт го. Сени ийиле турган экен. Ийилбеген жерлериңи массаж кылып. Мен ойлойм, биздин бывший башчы главком, бир канча жолу чакырылыштын депутаты, сиз сүйлөбөй кыргыз үй караңгы, бир жакшы каал айтып койсоңуз. Давай айтышың керек эле, бу тарап. Кол чабуулар менен. Биздин класском. Биздин эме. Азыр эмне, Молдеке? Майла болсо. Кайраштар, достор, бүгүнкү жакшы жолугушуубузду кыздар менен, жезделер менен жакшы өткөрүп алайлы. Кантсе дагы 45 жылдын эсебинен кыздар, балдар болуп, жезделер болуп, Чогуу бир чогуу турабыз. Эми келе тургандардан бирөөкө келбей калды, эми олордун да себеп болуп калды. Жаман интизар болуп атты экен. Бир жолугайлы. Анан дагы келе калды. Алтынчы себеп болуп калды. Керемет классташыбыз дагы себеп болуп калгандары келди. Кыскасы, бүгүнкү майрамыбызды жакшы өткөзүп алайлы. Ошого кызмат кылган аяштар бар болсун. Баарыбызга ден соолук болсун. Айтканың келсин. Саламат болуңуз, көп жашаңыз. Аябай жакшы чал болуп карайсыз. Чындап эле молдаканыңызга эмшене баштады. Таалим айтып эле мына эме кылып тура турган эй. Мен айтып атпайбы, масжидке кирдим да, бир киргениме кыйла жыл болуп калды. Анан үлгүргөндө багым да токто. Шашырганда шам окуйм. Анан кийин эле жылдырбай эле дамылла кылып алышсыңар да, кой, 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 дамылга дамыллабы деп, бирөөнү өзүм шайлап койгон дамылла. Ошон үчүн шашылганда шам окуп, эртелеп багымда окуганыңызда. Сен эле отура бербейм. Аштарымдын арасынан отуруп албайм. Шайдулла, Фирузат, койчу суроолор боюнча. Айлантип тарта берем. Мен барып аяктан. Жок, ал кичине экен. Ал комо салды. Буга биз көппүз деп. Жок, негизи балдар менен кыздар отурушуңар керек. Жок. Үйгө барып Силерди Мына очокко. Чалдарга салып берсең, коркуп. Жок, аяштар силерди кызганып. Кызганы менен келип. Очокко жакын деп. Чал бар экен. Чай бар, а эшикке чыкканда эле неме. Олар деле нормально. Силерди аябай жакшы көрөт экен. Чалыңар. Жыгылбай отурат. Токто. Мен эле экенмин, эйгүл. Буяка барыңыз. Отура албай калдым. Аялыңыз жокпу? Оң менен кой. Sen еще. Şarkılar ister Жүрөктөгү жаштыктын оту барда, жан ошондой. Чокулар. Азыраак ойлогон. Жылдар азыраак ойлогон. Урусбайдын бир. Баары жайында. Окей. Айыры караңгы. Каткыр сен диплом менен сыйландым. 13 айыл өкмөттүн Манасчысын жеңип алдым. Манас айтып берейин беле? Онда Ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Өзүңөр ошо. Бул жерде бардыгы кыскасы уктамай, уктатпай эс алдыруу ушул. Ана оякка ырдадым, мына ырдап берип коеюн бирден. Давай. Кайсыны айтабыз? Жаныш Кочкоров мен эң сүйүктүү обончу. Баркыма жеткендердин ичиндемин. Жакшы. Кымыз куйгак түшсө баягы. Турабызбы баягыда? Каргамды тартып алайын го. Толушуп толкундаган сезимдерим тагдырга башым Vay azamat dostum, rahmat. Başka şey mi? Озоруп боздолучу сезимдерим базардан калган кезим сенин баласын балаласын кайгырыр аркылы билгендерди farkına çekkenlerdi Мен барым неге жанайм өзү? Алгыла жагыла деп сүйлөп турасың да, Эй, той дедиңерсиң? Эмиген? Сен барсың да, мен барсың. Жок, азыр Таңдасын таңдаласын кайгырылыр талантын билгендердин талантын билгендердин эсинден. Эми ача баккан аш сайын биздин көрүнүктүү мына биздин классташтардын эң мындай кандай десем эртең классташтарды мындай ажарын ачып келген таланттуу биздин Куштарбек мырзага ыр кезегин таштайын. Кайгыма да орток деп өмүрдөн өзүң өзү достукту. Тамашадай тарынгандай мурчолу эй тартылаштай тапкан эм. Канча сапар келип, катылып жартылган тусу. Кумар кеч кара баштын боштуктун, куулбасын шерти аппак достуктун. Кубанчыма, кайгыма да орток деп, өмүрдө өзүң өзүң достуктун. Кыйналганда тийип турат кереге, кыска белем бул өмүрдүн шениби. Турмушумда бирге жүргөн досторум, тагдырымдын мага берген белеги. Кумары кеч кара баштын боштуктун, кулбасын шерти аппак достуктун. Кубанчыма, кайгыма да орток деп, өмүрдө өзүң өзүң достуктун. Өмүрдө өзүң өзүң достуктун. Профессионал. Молодец. Жаңырды премьерасы экен. Молодец. Жакшы болду. Биринчи. Осторго Осторго. Ондо ушактар алып келиш керек. Баягыдай, баягы гүл алгандай. Мурун эң узун кимге ким туш келсе белекти бермей. Жок, кимге туш келмей эле бирден алып эле бере бермей. Ошону айтып атпайбы? Азыр канча балабыз катар туралы тур, сен дагы 90 бар. Мен мына жерде алып барам. Турбай эле. Алып бар, алып бар. Алып бар, алып беребиз. Эстеп баштайсың. Сен эки кошулчасың. Ким сага попал болду? Ошого жылуу сезимдериңи, жылуу сөздөрүңү арнап. Буда, бу жерде кабылаш жазууда. Кана, кана. Мына. Мына баарыңыздар кет. Мына ар бириң өз колуңар. Күйөө бала. Күйөө балага дайым. Сапар, Сапар, мен алып келе берем. Өзүнүн аялы. Мына жазды. Я баштайбызчы. Мен тарта бердим. Балдай түрем. Улуу урматтуу биздин классташтар, быйылкы бүгүнкү 45 жылдык юбилейди белгилеп жатып, ушу биздин кыздарга арнаган арзубаган белегибиз бар эле. Чай куйган сайын эстеп жүрсүн деп. Ушул белектерди берип коюуга уруксат этиңиздер. Баштадым, тизилип келе бергиле. Баягы айрася сага берди. Дагы түш келди, тагасы келди. Карамат, карамат. Эгердир биздин актриса кызыга жезде бар болуңуз. Караматка. Мынакей. Кара, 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 да, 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 да. Айнагүлүн бербейсиң. Кайненем менен жакшы тойлорго неберелериңе, неберелериңе пайдалан, тойлорго пайдалан. Токсонбай, токсонбай. Мына кружкага. Кайра кайра акча берем. Ачпай эми жөнү талон айта бер. Эми улуу урматтуу биздин кыздар, кылыктуулар, наздуулар, негедир жүрөккө силер жакынсыңар дегендей жезделер, ушулар бар, сиз бар. Али аялсыз, эркөксүз дегендей аялдар бар, биз бар да. Ошон үчүн аял үйдүн куту, эркек үйдүн түркүгү, берекеси деп коет да. Онсуңарындай мына кош келипсиңер салтанаттуу 45 жылдыкка. Арзубаган эмес, жакшы белек берди. Эстен кетти. 52 канча жыл болсо дагы ушул белек. Байыш, байыш, мага сөз берчи. Мен бергенден анан чыкпайбы. Тартып албады. Сен токтобой атпайсыңбы? Ай, эми токтосоң маанилүү кетип атат. Уят эми коноктор. Турса. Ушу жетимдер жаман күйгүздү да. Кудайга өчүрүп берсе, сүйлөшүп. Урматтуу коноктор. Бүгүнкү келген биздин классташтар, жезделер, бизден бир 3 жигитибиз, 2 кызыбыз өтүп кеткен. Ошону Куран окуп эскерип коелу деген программабызда бар эле. Азыр ошону отуруп, ошо Куран окугандан мурда бир сыйра эскерип эме кылып койсок. Бизде ушу Батырбек, Эргешев Батырбек Абдыкапарович деген жигит бар эле. Онду бизден күтүп, билесиздер, университеттин учетно-экономический күтүп, үчөдө жакшы суда бухгалтер болду, Ошпүттө бухгалтер болду, жакшы жерлерде иштеп жүрүп, кийин Аристе бухгалтер болду, тагдыр экен өтүп кетти. Ушул жигитти, андан кийин Кубаныч досубузду билесиздер, баардыгыңыздар өмүр бою совхоздо, колхоздо шофер болуп өттү. Ал биздин уюштуруп атчу Кубаныч. Кубанычтын жоктугунун айына быйыл кеч калдык. Бир себеп ошондо болуп калчу. Кубаныч болгондо эртерээк кыйындап калышыбыз мүмкүн да. Ал абдан уюштуруучу, мыкты жигит болчу биздин арабызда Кубаныч, билесиздер. Кишилер менен сүйлөшкөндө аябай жакшы, активдүү, жакшы сүйлөшүп, ушундай тууганга, доско аябай жакын мыкты жигит болчу. Андан кийин Турап досубуз Самеков Турапбек. Азыр камерага түшкөндө бирден өзгөрдү. Самеков Турапбекти билесиздер. Эй, байыш, эй, мындай иштеп турупсаң, кыздар, көңүл бөлсөң эмес. Мына сөзгө маани бергиле, кичине маани берип койгула. Биз арабызда өтүп кеткендерди эскерип атабыз. Алар жок бүгүндө. Кичине болсо, 1 минут, 2 минут болсо эми эскерип коелу. Биздин бирибиз эле алар дагы 10 жыл бирге окуп, канча бирге жүрүп, досторубуз, кыздарыбыз. Туратбек да ошондо 2000 же 2001 өтүп кеткен, билесиздер. Андан кийин Гүлпа классташ өтүп кетти. Жээнбаева Гүлпа Базарбаевна деген кыз, билесиздер. Жакшы кыз болчу абдан. Күйөөсү менен катышам менен бирге иштеп калдым. Ошо күйөөсү менен иштеп жүргөндө дагы Гүлпанын үйүнө барып жүрдүм. Удалка түшкөндө. Андан кийин Маматова Расонунду Турганбаевна, билесиздер. Ал дагы жакшы кыйын аял болчу. Балдар тарбиялап өстүрүп, чоңойтуп, эрзеге жеткирип алды өтүп кете берди. Эми ушуну азыр мүмкүн болсо кичине отуруп, Куран окуп, салтыбызды жолдоп коелу туугандар. Туруңlar, мыналарды биз берип коелук. Мейли, берип коелу. Ой, молодец. Бул Куштар мектебибизге болмой белек бул. Сиздерге дагы бар. Куштарбекке бар кушка. Абдырзак Куштарбек Курманбаевичтин белеги классташтар. Ушул моменттен пайдаланып, Ногой, кушу дос, чык дос. Мына илайым ушунча Эй, сен кыспайтын мен бүтөйүн. Чыгат, чыгат. Жыйынтыктап алып, анан окуйлу. Азыр Куран окуйлу же дагы уланта берели. Кандай дейсиз? Куран окуйлу, достор, сөз кылып койду. Мындайраак отту Куран окуп, анан кийин дагы Азыр Рүстөм алып берип, Ферахаттын Рүстөм алып берип бере турган болду. Алтын кыздыкын эртең менен барып бердик. Жооп эле соштук. Азыр эми кичирээк жар сөзгө чыгып, мына кимдин оюнда эмне сөздөр болсо, кичине айтсак болот, кыздар. Кушуну азыр айтып атпаймынбы, ошо кетип атам азыр. Азыр биздин Куштарбек досубуз өмүр бою Ошто жетекчи кызматтарда иштеп, дагы да иштеп жүрөт ушул күндө дагы. Биз кушуну ушундуктан балдар. Куштарбек дос, кичине эки ооз сөзүң болсо айтып койсоң, жакшы болот. Өзүң жакшы каалоону айт, дос. Анан мындан кийин деле ким жакшы оюнда, жүрөгүндө сөздөр болсо, чүрүп каалоо, тилек айтсаңыздар болот. Бир жолдон эле чыгып сүйлөсүн. Биринчиден, урматтуу классташтар, кыздар, жезделер, бүгүн мына сиздер менен жолугушуп атканга сыймыктанамын. Действительно, бул жүрөктөгү бар нерселер былтыртыдан бери биз жолугушуп, сагынган күндөрдү эстешип, балалык күндөрдү эске салып дегендей, ошо ниетибизге жетип отурабыз бүгүн. Кудайга миң калла шүгүр. Мына Кудайга шүгүр, баарыңыздар жана деле айтып кеттим, кыздай болуп ошо жезделердин рахмат сиздер. Эми ушу жашка келдик, пайгамбар жашына келдик, баарыбыз классташтар. Мына жезделер пайгамбар жашынан алдыда жашап атышат, Кудай кааласа. Кудайым узун өмүр берсин баарыңыздарга. Ошо тапкан балдардын үзүрүн көрүп, неберелери бололу, баарыбыз чеберелер бололу, ошолордун урмат сыйын баардыгын жакшылыктарына күбө болуп эле чалыңыздар менен бабырап, шабырап, неберелерди эркелетип, чеберелерди эркелетип жүрө бериңиздер. Ден соолук сиздерге баарыңыздарга, оорубаңыздар, Рахмат. Ар дайым тынч бололу, ден соолуктарыңыздар. Сага дагы рахмат, Куштарбек Абдыразакович. Көп жакшы кызматтарды кылдыңыз классташтар үчүн. Дагы кимдер кыздардан чыгып сүйлөсөңүздөр, жакшы ой, тилек, каалоо. Чыгып сүйлөй бергиле. Рахмат, балдар. Ошол жерде деле. Ушул биздин оюбузду ишке ашырдыңыздар. Рахмат. Баардыгыңарга таазим этебиз. Келиндерге дагы рахмат, сиздерге жол берип, ушуну уюштургула деп, ушулар небе кошумча болбосо болбойт да. Ооба. Ушуга рахмат, биз ыраазыбыз, миң калла. Рахмат. Жакшы өткөзөйлү. Рахмат. Рахмат. Ушу мына баардыгыбыз ушул жерде канча адам алакан жайып турса, досум, али бир үйгө канча пут кирсе, ошончо кут кирет дегендей, ушул биздин тилек сага түз тийсин. Илайым, досум, өмүрүңө береке берсин. Ишрат экөөң тең арып, тең карып келе атасың, мына пайгамбар жашына жеттиң. Будан кийинки жашооңдо дагы жакшылыктар болсун. Балдарың күнү күчүн көр, балдарың ыймандуу болсун, келиндериң ыйбалуу болсун, неберелериң ширин болсун, дос. Өмүрүң узун болсун. Ушу өмүрдү азыр береке деп азыр айтат экен өзүчө. Илайым береке берсин, дос. 100гө чык, дос. Баардыгыбыз оомийин, а? Аллаху акбар. Жакшы. Төрага, сөзүңүз барбы сиздин? Төрага сөз, төрага бир сүйлөм. Балдардан деле сөз. Жок, төрага сиз айтыңыз. Ака, сүйлөп. Мага эмнегедир бул класс өтө жакын да. Кичинеңерден биринчи класстардан баштап баарыңарды как будто апам окуткан үчүн мага жакын көрүнүп атасыңар. Бүгүн ошол кичинекей балдар бүгүн ошо 45 жыл өтүптүр дегенге ишенич да болбой атат. Убакыт учкан куш экен. Мына ушул жашка келип, ушул эрежеге жетип, мынантип жолугушуп атасыңар. Бунун өзү да чоң дөөлөт, бакыт. Ушунуңардан жатпагыла, жакшы күндөрдө дайым ушинтип чогуу өткөргүлө. Анан биздин каалоо тилектерибиз дайыма ушул бүгүнкү күндөгүдөй болуп эле жүрө бергиле, жадырап жайнап. Бири-бириңерге болгон мамилеңер дайыма ысык болуп, ушундай бири-бириңер жакшы мамиледе болуп жүрө бергиле. Дагы бирдемелерди айтайын дедим эле, унуттум. Анан чын эле уюштуруу иштерине мен дагы бир Аралашып калгандай болуп калдым да. Тачкан кыйналганда мен да кошо кыйнала бердим. Бул бирөөлөргө чалып атканда мен да кошо чалышып кыйналып аттым. Бул анан кийин мунун эмелерине аралашып аткан үчүн мен дагы кичине уюштуруучу катары кабыл алып кое бердим. Кол чабуулар, рахмат. Талай ака. Силерге дагы рахмат, жезделер. Ушул биздин ойду, кыздардын оюн туура түшүнүп, кошулуп, жаңы Талай ака айткандай кыйналып, анан уюштуруп бергениңер үчүн, келип берген үчүн сиздерге чоң рахмат. Бизди туура түшүнгөнүңүздөр үчүн рахмат. 50 жылдыкта эл көргүдөй дагы өркүндөйлү, дагы жакшы. Рахмат, кыздар өзү активный кыздар эле да мына. Төрага сүйлөйүн, сөз бар. Урматтуу биздин классташтар, мына мезгил өз учуру менен алып барып, өз милдетин аткарат экен. Кечээки эле бүгүн мына алдыбыз авышка, аркабыз байбиче болуп, небере көрүп отурабыз. Алдыбыз чебере көрүп деле мүмкүн калгандырбыз. Кайда болбойлу, ден соолуктарыбызда чың болсун. Ушул кандай тилек кылсак, ошол тилектерибизге жетейли. 50 жылдыкта дагы ушул боюнча кемибей, 50 жылдыкты мындан дагы жакшы тоскон болойлу. Дагы Ар ким өзүнүн досун түртүп атат. Мен дагы досумду сүйлөп койдум. Нурислам досум сүйлөп койгон. Ар ким өзүнүн досун түртүп атат. Ге, досум сүйлөп. Оптор, жезделер, биринчи очередь сиздерге рахмат. Ушунча алып келип, ушинтип биз менен жолугуштуруп, биз менен учураштырып классташтарыбызды. Мына биз кыйла жашарып алдык дагы. Сиздерге өмүр, узун өмүр берсин. Карыбагыла. Чен ден соолук. Балаңардын күнүн көргүлө эми. Башка эмне? Бизге дүйнөнүн кереги жок. Биз ойношубуз керек, күлүшүбүз керек. Болду, бүттү. Ойнош керек. Ошон үчүн сиздерге ден соолук, алып келип туруңуздар биз чакырганда. Болду ошо. Мен жашың экен. Сакшал сүйлөпчү, дос. Бул классташтардан уялып атат. Болду. Пайгамбар батасын берсин. Бай дөөлөтүн берсин. Байланыш силерге. Ошо бала чакаңарга Алла Таала баардык небере чеберелериңер менен жакшы жашасындар, жол ачсын. Байланайын. Эми биз менен эми коштошосуңар жакында. Жок, андай эмес. Эми жакында кетесиңер да үйүңөргө. Ушу сакынын сөзүнө кыстарма кылып, музыкант өзүнүн чыгармасын. Жок, мына. Эми бала чакаң менен тынч жашагыла. Небере чебереңдин тоюн көргүлө, улуңардын урматын көргүлө. Ошол Кудай силерге колдоп, баары жерге алып келгениңерге рахмат, келгениңерге рахмат. Өтө сүйүнүчтүмүн. Музыка, анан кийин Ырайымбер сүйлөйт. Баягычы класстар көп Карамай жок. Жан дүйнөм балкып турду ошол кез кайрылганда. Сен алып, сен Сүрөт тартпайсың. Ойлочуң элек чогуу. Тур эйне. Ак чөлмөк жолук таштама. Ак чөлмөк жолук таштама. Акылдай бол жүрөгүм, азыр да ойлоп жүрөмүн. Өзүңдү ойлоп өзгөчө өрөгүп турчу, өрөгүп турчу жүрөгүм. Сыртыңдан аяппакчымын, сырыңды ичке каччумун. Эшилген жолук тийгенде эчтирип жазчумун. Кел, кел, кыздар, кыздар, ылыктуулар азыр. Кушуладым. Айтпаган айып бүт менде, эми да турам үшкүрүп. Эсиме ал кез, эсиме ал кез түшкөндө. Молодец. Bir torta. Bir жүргөн жыгал күндөрчү, бир жүзгөн жыпар гүлдөрчү. Чыңгыздын самал асмандында жыргаган ошол күндөрчү. Ай, өзгөчө калыбынан да байкабай да кайрылып кайра бир келчи. Бактаrak турса ыргалга, байланып ага кыйнала. Кареке каре кадалып да таркабай кумаргандай да. Өзгөчө калыбынан да байкабай да кайрылып кайра бир келчи. Ал кезде азыр эстесем, азыр мезинен кездешсем. Деп сезем. Өзгөчө өткөргөн ошол күндөр, жылдарым куттуу деп сезем. Өткөргөн ошол күндөрдү да өмүрдүн куттуу деп сезем. Ой, баракелде. Рахмат болсун. Бүгүн айлы түн кайда? Биз жыпар гүл кайда? Көңүлдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Көңүлдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Жаркырап жайдын кечеле, жалаша баскан кезеле, тамаша кыял сөз айтса, таңына түштүм тез эле. Тамаша кыял сөз айтса, тарына түштүм тез Эми. Кыялдын минип кемеси, кыйналдым, качан келесиң? Кыйналган менин жанымды кымбаттын кандай немеси? Кыйналган менин жанымды кымбаттын кандай немеси? Болдос. Талаа түздөй жүргөн балдарың тынч болуп, ден соолугуң болуп, ишине Аллах таалам ырбаш берсин. Өзүң да, Ашбекең оорубай, сыркабай, эл арасында тынч аман абройго ээ болуп жүрө бер, дос. Рахмат ушу кылган кызматыңа, спонсорлук кылганыңа рахмат, дос. Ушундай да бир баягы неме кылып койгон жакшы да көз ачат. Рахмат, дос. Ишиң түшөр, эч ким дагы эки эсе көбөйүп кетсин. Амин. Эчкең элибизден туй берсин бай. Эми үчөмдөн туй көрөсүң. Дуа жетет да. Кызым сака жок бизде. Кыз кызым күйөө бала менен бактылуу болсун. Дайыма ушундай жакшы дасторкон жайылган, баары ушундай дубаларды алып жүрө берсин, ден соолук чың болсун. Бала чакасы менен акар чакар болуп көбөйүп, эмне ойлосо ошону Аллах таалам насип этсин. Амин. Эми экиден кармак көтөрүп эле алып берип коеюн. Кармака тапкыла, кармака. Мына кармака. Жок, карапка кармака. Талай эшик ама. Карим, Карим. Пайдаланбагыла. Эй, кармака берлос. Кармака кимде? Карим, Карим. Баягына. Анаркан келгендер вообще жакшы болот. Анаркан Жок, ол Мынаны Не oldu? Чай берип койчу. Сени кантип Токто, токто, токто. Берер, кайсы? Мына кыздардан берибиз. Силер менин немем жаман буздуңар да, жаман сону ичирип атасыңар. Азимби. Эй, Азимби көрүнө. Качпыча. Азимдики. Мына базар көл экен. Ол Азим. Базар көлгө. Базар көл экен. Мына Разия экен. Жок, бул немеге, здание барларга. Эй, ким сизге жетпей алды? Алды, алды. Базар көл алдыбы? Алды. Эй, саракалдыкы келдиби? Келди, берди. Ким алдыңбы, ким алды? Сака, сака алдыңбы? Ооба. Мен алдым. Сараканды мен алдым. Алып калбасын да, Жок. Алган жок, эмне жалдырайсың? Э, жезде, э, калган жокпу? Калган жокпу? Сен вообще новый арыз түшүп атат. Новый эч бизди кымызга кыстабай койду деп арыз түшүп атат. Ооба, сен мен атыма жайла. Сиз качпай жөн отуруң. Качпай. Жок, того отурат эми. Качпай отуруң, качпай отуруң. Видеочу Канатбек Шарипбек баягы ютубка Алайдагы баардык информациялар чыгат. Мына Кудай кааласа, эртең болбосо аркыңы чейин кылалы. Бүгүн маанилүү иштери менен бир эжелерим келет эле деп малбаларга жөнөп, шагирттерин жөнөттү да. Неме? Бирок мен кыйлайм десем, жок. Мен да эле токтот деди. Ошо күнгө чейин ошо каерден келип жолуксак, ошо жерге чейин узатат. Коробка салып койду. Баягыда мындай кылабыз деп элечи. Муздатып ушинтип алып келишти. Мен аксакалыбыз Жаңыбай жездеге тарттык. Мында эки жагын тең көңүлүн алдык да. Көрүлөп алып туруп. Бүтүн эмес экен деп кетпегиле. Агайлардан көңүл алып. Биринен бирөө ичет деген. Жолуңузду аясаңыз ичесиз. Тарт арын, тарт. Жүрөктү көрбөй калганга Чык болду жүрөк арманга Өкүнүч менин Ой, азамат. Өкүнүч менин өзүндү көрбөй калганга Еркелей қалсаң асылып Сиз мени карабаң. Жүрөк жери Мен артык карабаң. Аралай кечелер аялмау бакка жашынып Аралай кечелер алмалуу бакка жашынып Сен коррупция болуп кетип атат, э? Ал кезден азыр бир жок Куркура жүрөк тили жок Бул сөздү анча тарынып каякка кетип жок. Кетирген койбосо. Баардыгы тартып атышат. Кетирген кечирип койчу. Ай, баракелде! Пай менен, пай менен, пай менен, Куштарбек Мургунбаевич. Рахмат. Дагы бир ырдаш да. Ооба, ушундай классташыңар бар, э? Кымыз кыстоо менен кетет, ичиңиздер. Ооба, кыстап албай турбайбы. Кызды сураган жерге, кымызды сунаган жерге дейт. Кымызды ичкендерге. Сен ичпейсиңби? Ичтим мен, баягы ичип атпаймынбы. Биз менен ичесиң, азыр Адырка берейин. Макул, сиз айткандай болот. Койсом да кара бактым, жүдөсөм Нүрле эжеге бергиле. Нүрле эже, баягы сиз ичип алгансыз. Пияле бер, ана, ана бер. Мына берейин. Нүрле эжеге. Мен ичпейм. Мына, мына, мына. Новой менен кошо ичесиз. А, бери, новой менен кошо ичесиз. Бол ичин. Үрдү, ырдар, үрдү. Үр өтө маанилүү. Отуруп ичем. Кандай бактылысыңар, э, ушундай классташыңар. Ичип алайынчы. О, Нүрле эже. Жаш келин жан ачышат улайсакта бары. Ооба. Мына Нүрила. Нүрила, мына ичип атам мен. Ичип атам, сен үчүн ичип коеюн. Жок, омин, а. Биринчи тазараңга пата кылып коелу, анан. Омин. Балдар, мына ушу ойлогон максат тилектерибиздин баардыгы орундалды, а. Бул жерде көбүнчө инициатива кылып, инициатива көтөрүп, балдар, кыздар менен сүйлөшүп, баардыгыбызга жеткирип, неме кылган ушунун дагы салымы чоң. Эске алгыла уюштуруу жагынан. Анан ушул ойготуп койгондон кийин, ушул зарядка кылып койгондон кийин калганыбыз ойгонуп, кыймылдатып, эми баардыгыбыз эле аракет кылдык. Ушундай ынтымактыктан айрылбайлы, дайым ынтымак болойлу, бар бололу, бай болойлу. Жараткан Алла канча жаш берсе, ошончо чогуу жүрөлү эми. Ооба, өткөн өттү, кеткен кетти. Ак, көк, ет, бет деп таарынбай. Мына бир күндүк тойго 1000 күндүк байлык мына ушул. Кимге жок болсо, мына. Ооба, эстегиле. Бактагыла, баарыбиздин уруунубуз, бирибизге бирибиз кадырлуубуз. Ошо кадырыбыздан жанбайлы. Кыскасы, айдан аман, жылдан эсен болуп, эл журтубуз менен, мамлекетибиз менен бар бололу, бай бололу, тынч болойлу. Мына кызмат кылган биздин аялдар, кыздарга дагы рахмат. Ушу бизди өксүп калбасын, кемсинип калбасын деп тургандар жүрөгү менен келип кызмат кылып, мына тастоконду көрдүңөр. Искит кылып илгерки тоннадай кылып, жийишип, жасап, жакшына кылып. Булардын колунун берекеси. Дайым колуңардан береке кетпесин. Кыздар, рахмат, ыраазыбыз. Чоң рахмат. Мына эт бөлгөнгө да рахмат. Мынакей жей албай калдыңар, алдыңар кыргытып. Тамак жасаганга да рахмат. Тамак жасаган таап келгенге рахмат. Баарыбыз тынч болойлу. Күндөй болуп, дайым чыгып бериңиздер, Кудай дейсиң. Аналар катаклар кайра келип чай ичет бир күн. Ана тура берсем, ушундай күндөр баардыгыңар чогуу болуп ошол күнгө жеткиле. Рахмат силерге, мына атын атаса куту сүйүнөт деп кубанычты мындай не кылып көзөтүп кетсе, мени кошуп жүрөсүңөр. Ооба, рахмат силерге, ыраазымын. Арып арып кыз болуп. Балалуу чакалуу мына ата энеңи сыйлаган жакшы, мына бизди тааныйсың баарыбызды. Мына артист, актер аяшта десең ham болот, агай аяшта десең болот, ар бирибизди билет. Илайым бактылуу болуң, айланайын. Омин. Келип турайын, бере бериң. Ушунчалык сыйладыңар. Атасыңар угулат болбосо эч таш көр. Мынау кыздарыңарды сыйладыңар, кыздарга кошуп бизди сыйладыңар. Мына 45 жылды өткөрүп атасыңар, эми 55 жыл өткөргүлө, 65 өткөргүлө келебиз эми. Айтып калды, жем жеген аттай болуп калды. Эми 95 жылды өткөрсүңөр мени. Тынч болгула, аман болгула, бала чакалар менен тынч болгула. Мына балалар менен тең арыгыла. Байпайган аксакал ак элечик байбиче болсун. Балдарыңардын урмат сыйын көрүп жүрө бергиле. Баардыгыбыз тынч бололу, аман бололу, кайерде болбой да. Балдар, кыздардын урмат сыйын көрүп жүрө берели. Тынччылык болсун. Элибизде тынччылык болсун, журтубузда тынччылык болсун, бала чакаңар менен, бала чакабыз менен ушинтип ойноп күлүп жүрө берели. Рахмат, балдар, кыздар, ушу бизди эми жакшы тойгоздуңар, жакшы көңүлдүү болдук. Эми кармакөз дайым келебиз. Уюштургуч болуп алабыз. Тынч болуп. Мен дагы ыраазычылыгымды айтып коеюн. Рахмат үлкөн. Катарлай тагырлы. Бизди сыйладыңар, кыздарыңар сыйладыңар, жогорудагы сөздөрдөй эле. Уюштуруу жагы аябай жакшы экен. Рахмат, чоң рахмат. Ушу ыраазычылыгыбызды билдирсеңиз. Амин. Колайга. Классташтар, рахмат. Менин алтындай болгон классташтарым. Айланайын. Аялдардан ам берсин, Майли болду, эркектер болот. Ушу кечээ эле 7 жашта, 7 жашар болуп, жетелешип жүргөн бир мына убакыт деген өтүп, мынантип пайгамбар жашына келип неберечелерди көрүп отурабыз. Эми кыбыра тыбыраларды көрүп, чоң ата буба болуп ала бардыңар. Алганыңар менен тең каргыла балдар. Ыраазыбыз силерге. Чоң рахмат. Ден соолугуңар болсун дайым, тынч болгула. Колайга. Балдар, бүгүнкү күнгө будан да өтүп кеттиңер ойлогон ойдон дагы. Рахмат. Мыныңарга чоң рахмат. Мындан кийин дайыма жакшылыктарда чогулушуп жүрө берели. Силердин жакшылыктарыңарга күбө болуп, силерге ошентип мактанып жүрө берели. Баарыңарга Аллах Таала өмүр берсин. Алган түгөйлөрүңөр менен жашагыла. Жигиттер, силерге чоң рахмат. Кыздар, силерге да рахмат. Караматтын жоктугун билгизбей мени чакырып койдуңар. Чоң рахмат. Сиз бүгүн карамат болдуңуз. Карамат хан деп бердик го. Биз үчүн кам көрүп, оокат кылдыңар, ысык ысык бердиңер, чоң рахмат. Бизди сыйласаң, силерди Кудай сыйласын да. Кош келиңиздер. Өтө жакшы, өтө ыраазыбыз. Куштарга дагы ыраазыбыз. Рахмат. Ырдап булбулдай болуп ырдап, бизде ырган болсо жөнөтүп тур. Жакшы ичип жүр. Баарыңар эч оорубагыла, сыркабагыла, дайыма жакында жүрө бергиле. Базаркы сүйлөсү токтогула, шашпагыла, эмне жашасаң. Күн тийип кетти. Кайра отурасың. Куттуктайм 45 жылдык майрамыңар менен, искусство дүйнөсүндө жолуңар кенен, күнүңөргө ыр музыка рахат болсун, бүт өмүрүңөр бактылуу болсун. Калганы омин деп ойланам. Экинчи куплет деп коелу.